Бастырасыз. Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Бүгүн Жалал Абад, Манас шаарындабыз, туугандар. Манас шаарынан ушундай болгон улагы тамай, тектүү, жакшы аттын балдарынан, өзү дагы жакшы ат, зор ат экен, машалла, мынакей. Ийгин жазгандары. Я жаныбар. Анда эмесе автомобиль эке. Маалыматты жакшы кылып бере берсек анда. Кел, укам. Маалыматы бул өзүбүздүн мына ачыды жергездин аттын балдарынан, укам. Буну өзүбүздө кулундан бери өзүнө өзү чоңойгон. Анан бунун бирөөсү силерге кеткен, ушундай карасы 23 миңге, анан бирөөсү мына жерде бир чоң пулга берилбей атат, эми чоң пулун айтпай эле коеюн. 50-60 миң долларга ошого берилбей атат. Анан бул мен дагы сатам деп койдум эле, укам. Ушул жерде кулунунан баштап чоңоюп, анан муну мен Каримге чыгарган элем, саткан элем. Анан дагы көбү жазып жүрүшүп, билесиңби. Анан маалда экөөбүз кол алышкандан кийин ат турула кетип калды эле. Анан мен атына өдөрөөк болуп калган үчүн мен албадым. Мен ат сатып атам, анын атын өдөрөөк кылып алгым келбеди. Анан турат. Анан үйүрү жок. Анан бала чака жоош. Улагы 4-5 айылга жарайт. Эми бар эле атат. Анан эми улактын чоң жерлери бар, эми андай жерлерге бул көрөгөчан болуп калышы мүмкүн. Анан ушу жеп ичкени жакшы. Анан ушу бир алган адам болуп калса, мен деле айтайын дедим, көккө жегизиш керек. Кулун калтатайында бир көккө тойгон, жаңасына үйрөткөнбүз кичине, ошону азыраак жеген да, минилген ошо. Башка ушу жалаң эле курукта турат. Ошо аттын баардыгы жакшы, айыбы жок. Ат таза ат. Эми үйүрү жок дегенде, үйүргө коюлган эмеспи же? Үйүргө койгон эмеспиз, укам. Анан Коюлган эмес үйүргө да? сурады, мен бербедим. Анан кой, эми кулунду бээге деле, субай бээге деле жүргөн эмес. Кой, эми мен тынч эле эшигимдин астында тура берсин деп бербедим. Менде бээ жок эле. Эми алып айгыр кое берейин десе, Алга койсо болот. үйүрү жок деген маанини туура эмес түшүнүп калбасын деп сизден сурап коеюн Жок, деген. мен өзү негизи бээге коюлган эмес, укам. Үйүргө койгон эмеспиз. Анан кой үйрөтүп алабыз дегендер болду, бирок мен бербедим. Эми кой берсек, эми 1-2 3 күн караса, үйрөнөт. Үйрүп кетет тең, э? Ооба. Палбан, токтото берчи ушундай. Нурбат. Атты жакындан дагы бир жакшы кылып тартып коеюн. Так, бою канча чыгат экен? Бою бир 60ка чейин, 60 чыкпайт, укам. Анан узун, быйыл чё-то кичине узарып, кичине бийиктеп атат, эми быйыл үч асый болуп атат. Анан аталары, башкалары чоң, эми болушу ушул. Анан галасы жакшы. Тизгин менен эле барат. Алы жетишинче барат. Жашы кандай болуп калды Жашы экен? 3 болду, мына көпкө 3 болду. 3 асы, э? Ооба. Энеси дагы, атасы дагы бизде болгон. Таза карабайыр, э? Карабайыр, таза ачыдан чыккан. Анан бирөөсү ошо силер жака Ноокеңге 23 миң долларга кеткен эле. Нурлан ака Раматулловдун атын баласы. Аты эле. Бастыра бер, укам. Төз басты, чатка аяктарына тартып коелучу. Чөдө, как. Жакшы, мынакей жаш бала деле эптеп минип кете берет экен, э? Ушу минет. Ушу эле минди көбүнчө эле. Жолдон ака маалыматын деле берип койду окшойт, эгер көрүүчүлөргө кызык болсо, сизге чала берет. Кагып койсун, Нурболот, кичине. Кое берип койсун, баке, э? Кай кагып эле. Курду эле да. Жарака буруп кагып койсун. Ака, эгин зор болот экен, а? Ооба, ушу эле минет. Я жаныбар. Зор экен. Болду, болду, улум. Бери түз бастыр, э? Эм жылуулап койгун, аке. Болду, болду. Болду, ака, базарыңызды берсин. Рахмат. Жакшы сатып алың. Рахмат. Жаныбар зор нерсе экен өзү дагы. Ооба, таза. Эч айыбы жок бечара. Баасын дагы айтып коебузбу, ака? Баасын ушу ошондо деле 350 миң деген, келишкенден дагы эле ошо 350 миң. 350 миң сом содолашуу Ками жолу бар, болот, ооба, содолашуу бар. Бирок жакшы аттын уругунан. э? Динасы бар. Анан эми эме кылганга айтып берем. Болду, ака, базарыңызды берсин, жакшы сатып алың. Рахмат.